Негизи эле бул Артыкбаевтан мурун башталган да. Биринчи келишим жөнүндө сөздөр, ошолордун шарттары Артыкбаев министр болгонго чейин, туурабы? Жок, бул суроону энергетика жана өнөр жай министрлигинин өкүлдөрүнө бериш керек да. Улан-Улатович, жооп бериңиздер. Так, мындай бизде маалымат боюнча меморандум 1 февраль 2010 жылы кол коюлган. Меморандум о намерениях между электрической станцией. Жок, ал ошонго чейинки да сүйлөшүү бар да, биринчичи. Биринчи сүйлөшүү болду дем, алар биз жактан же сунуш болду, же алар жактан бир ответ болду. Ошону ким баштаган, эң башын? Сайдалган болот. Бул жоопко, наверное, толугураак электрический станция айтып бере алат. Эмне себептен комитет бул деген Минэнергонун как это? Не правопреемник, да, биз деген бесправопреемник, агентство геологиянын бесправопреемникпиз, да. Бизге функция өтүшкөн. Түшүндүк, рахмат. Ким айтат? Ошончо маалымат электрический станциядан. Электрический станция. Господин Кыдырбаев. Саламатсыздарбы? Кыдырбаев, генеральный директор ал станции. Биз маалыматты ушуну айта албайбыз. Биринчи баштаган мамиле элебиз, биз ушу меморандумду айта алабыз, биринчи сүйлөшкөнүбүз. 13-жылкы. Бизге шунун хронологиясын восстановить этишибиз керек да, Улан Бердубаевич. Себеби ким биринчи жүргүзгөн сунуштар, андан кийин анга чейин дагы башка министрлер болуш керек эле, жан мен эгер жаңылбасам. Андан кийин Артыкбаев министр болгондо бизге доклад кылган, аны сүйлөгөн сөздөрүн алдык. Ушулардын баарын эске алып, ошол министрлерди бир угуп, эл да муну күтүп турат. Первоэтапные переговоры начались в 2007 году о модернизации 8 котлов, так как у нас есть такие протоколы по работе, что из 8 котлов 5 уже вышли из эксплуатации, а 3 уже не соответствуют эксплуатации. Вот в 2007 году у нас такие документы есть, 2007 года.